Борбор калаада жаш көрүүчүлөргө арналган жаңы жылдык «Жомок» аталышындагы спектакль тартууланууда. Жомок Абдылас Малдыбаев атындагы Кыргыз улуттук опера жана балет театрынын актерлору тарабынан коюлууда. Жомок толугу менен оркестрдин коштоосундагы жандуу ырлар менен коштолот. Жаңы жылдык спектакльдин сценарийин Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Юлия Бабич жазса, спектакльди эмгек сиңирген артист Искендер Сартбаев койгон. Жаңы жылдык «Жомок» спектакли 8-январга чейин көрсөтүлөт. Искусство бул эң биринчи тарбиялык мааниге ээ. Бул бир гана балдарга эмес, бул улуу адамдарга дагы өзүнүн бир тарбиялык жагы бар да. Бүгүнкү күнү биздин жомогубузда жакшылыкты сөзсүз жамандыкты жеңет, сөзсүз жаңы жылда жакшы бир жомоктогудай болгон сыйкырдуу сонун көрүнүштөр болот. Балдарыбызга жакшы маанай, жакшылыктын жышаанын тартуулоо. Келиңиздер, балдарыңыздарды алып келиңиздер, абдан жакшы спектакль болуп атат.